Эшикти эч качан базардан сатып алышпайт. Менде эмне көп? Туалет көп деп коем. Мен муну сувенир экен деп айтпаймынбы? Бул кадимки Эки киши чакканда уурашып отура бересиң дечи. Буларды ошол эски жана барахолка бирдемелерде саткан жерлерден терип алып келесиздер. Бул кадимки эле бир отун мындай болгондо. Кадимки биздин жөнөкөй турмуш элге, чет өлкөлүктөргө, байларга кызыктуу экен. Асманда ушунчалык жылдыз бар экенин көрбөптүрмүн деп ошондо таң калган москвичтер болду. Разбойный нападение болду. Жалал Абадтан үй алам десеңиз, Долгострой болбосун десеңиз, акчага күйүп калбайын десеңиз, Нуркелдиге келесиз. Кирип эле биринчи кезекте курулуштун документтери менен таанышасыз. Курулуштагы эң негизги документ мамлекеттик экспертизанын оң корутундусу. Курулушка экспертизанын оң корутундусу алынганбы? Ооба, мына мамлекеттик экспертизанын корутундусу. Үйдүн курулушу качан башталган? 2022-жылы ноябрда башталган. А блок качан бүтөт? 2024 ноябрь айына ачкычтар тапшырабыз. Ушул үйлөрдүн баасы канча? Рассрочкага 1 квадрат метри 50 000 сомдон. Саясатка, криминалга, коррупцияга аралашкан жайы жокпу? Жок, биздин компания таза ишкерлик менен гана алектенет. Документтер менен таанышып бүткөндөн кийин альбомдон өзүңүзгө ыңгайлуу үйдүн бирөөсүн тандап аласыз. Акчасын санайсыз, анан 1 жыл сабыр кылып күтсөңүз үйүңүз даяр болот. Нуркелди сиздерди алдабайт. Саламатсыздарбы? Менин аты жөнүм Ыдырыс Исаков. Мен бүгүн Чүйдөмүн. Чүйдүн Кемин районунда жүрөмүн. Ушул Кемин районунда Ашуу деген конок үй бар. Мына ушул конок үйдүн үлгүсүн биз алышыбыз керек. Бул конок үйгө өздөрү рекламага муктаж эмес, а буга биз муктажбыз. Мунун үлгүсүн алганга, мындан көп пайдалуу нерсени үйрөнгөнгө биз кыргызстандыктар биз муктажбыз. Анткени бул кадимки көчө, кадимки айыл. Ошол айылдын ичинде эле ушул Тойчубаевтар деген бир үй бүлө өзүнүн үйүн 98-жылдан бери конок үй катары иштетип келет. Анан бул жерге ушул дүйнөнүн төрт бурчунан жок эле дегенде береги Өзбекстандан бери адамдар келишет. Аркы тарабы ушул эми Япония, Корея, Америка, Европа бүт бардык өлкөлөрдөн ушул үйгө келип, ушул айылга келип, ушул конок үйдө жатып, ушул жерде эс алып, акчасын төлөп кетишет. Анан булар кедей кишилер эмес. Москвада жашап, иштеп жүрүп жыйган мүлктөрүңүздү сүрсүтпөй, батирден батирге көчкөндө төгүп чачып жоготпой, айылыңызга бат-бат жиберип туруңуз. Бул үчүн 12 жылдан бери Москвадан Кыргызстанга жүк ташуу менен алектенген Зайырбек Маматкаримов аттуу туруктуу ишкерди сунуштайбыз. Зайырбектин машиналары мыкты, кызматкерлери жооптуу, кампалары кенен, жүктү үйүңүздөн алат. Ар бир 7 облусубузга чейин барат. Ар бир аманаттын амандыгына кепилдик берет. Кызмат акысы буюмуңуздун көлөмүнө жараша 500 рубльдан башталат. Байланыш номерлары +7 926 788 70 70 +7 929 624 63 64. Булар ошол коноктордун эсебинен баар таап, нан таап, элдин алды болуп жашап келаткан үй бүлө. Анан ошондуктан булар рекламага муктаж эмес. Буларга биз муктажбыз дегеним ошол. Анан эми булардын өзгөчөлүгү ушул жөнөкөйлүгү. Мындан караңыздар. Бул кадимки дарбаза. Бирок биз кыргыздар ушунчалык болуп кеткенбиз. Анан бардыгыбыз баягы бийик дарбазаларды кылабыз. Анан негедир дуал кылабыз. Ушу бири-бирибизди эч көргүбүз келбейт да. Ушул дуал кылып эле, тосуп эле, бардык жагыбызды эч кимге көрсөтпөй, купуя кылып, сыр кылып эле ушинте беребиз. Дарбазаны көрдүңүздөр. Муну мисалы заңгыратып үй кылып койсоң болмок. Жок. Андай жок. Бул азыр ошол конок үй, бул жагы ашканасы экен, бирок ашканага азыр анан киребиз. Бирок ага чейин мен сиздерге ошол конок үйдүн өзүн көргөзүп берейин. Эң мага жаккан жери мындай болуп атат. Мына караңыздар. Мына кадимки актап койгон дуал. Эми кадимки кыргыздын эмеси, дуал да. Анан ушул жерге силер билесиңер. Баягы Кытайдын пөктөн жасалган, мындай гүлдөнгөн баягы рамкаларды ушул жерге коюп атабыз. Кадап атабыз. Анан ал 5-6 жылга жетпей анан моңутуп ийрейип түшүп калат. Анан кайра алып бар бирдеме менен шыбап, бир нерсе менен чаптап, кагып, эптеп аны кармап турабыз. Бирок булар андай кылган эмес. Булар ага баш ооруткан эмес. Жөн гана мынау отун боло турган обрешетка деп коебузбу? Не дейт муну? Шлепка деп коет, а? Ушул баягы кыркындыларды, жыгачтын кыркындыларын. Ушундай жыгачтын кыркындыларын мындай карараак кылып краскалап туруп эле ушул жерге кадап койгон. Сонун көрүнөт эми. Мындай карасаңыздар, бул жерге сүрөткө түшсөң, өзүнчө бир чет өлкөдөгү бир Франциянын же бир
Чехиянын же бир кайсы бир ошо Европа өлкөлөрүндөгү аябай жагымдуу бир айылындагы бир үйдүн алдында сүрөткө түшкөндөй болосуң. Ушу сүрөттөгүдөй нерсени ушул жерге жасашкан булар. Эми жүргүлө. Ичин көргөзүп берейин эми. Бул жак ачык бекен. Булардын дагы бир өзгөчөлүгү мындай. Булар мындай кылат. Эшикти эч качан базардан сатып алышпайт. Эшикти булар өздөрү жасайт. Эшикте кадимки эле мына жыгач такталар. Ошол бир 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 тактаны коюптур. 7 тактаны коюп туруп эле мындай кылып туруп, белдик кылып туруп, ортого мындай Z кылып коет го, ошол. Z кылып кагып коет. Мынау эмесин дагы жанагы туткасын дагы. Ушинтип эле жыгачтан жасап коюшат өздөрү эле. Муну азыр бир аз кооздоптур. Бу кооздолбогон дагы ушундай туткалар бар. Аны азыр көргөзөм. Мына. Так, кирели. Киргенде муну караңыздар. Бул жагы туалет болсо керек. Туалет экен. Мына көргөзөйүн. Туалетке киргенден мурун муну караңыздар. Бул жагы дагы ушундай. Мына 5 жыгачты ушундай тизген. Тизип туруп ушул бир аз лактан берип койгон. Аны кадимкидей эле отуруп алып короодун алдында өзүң эле жасап коесуң. Анан мына болгону мына 2 белдикти койгон. Анан монтип Z кылып ортосунан муну кагып койгон. И рамка кылабыз дейбиз го өзүнчө. Мындай кылабыз. Жок, булар ушу бул жагы мына ири эме болгон, кесилген. Бул жагы бир ичке, бул жагы жуум. Айырмасы жок. Ошону алып келет, кадап коет, болду. Сонун көрүнүш. Кааласаңыздар ичин да көрүңүздөр. А бирок ичи заманбап. Ичинде заманбап даараткана, сонун кафель. Бардыгы эми мындай да булар. Функционалдуулук деген түшүнүк бар да. Эшик эмне кылат? Эшик ошол тосот. Бул ошол тосуу, мындай далдоо болуу функциясын аткарат. Болду, мындан башка эшиктин функциясы жок. Аны үчүн анан булар бай Италиядан, же болбосо дагы бир кайсы бир жактан, же Кытайдан, Белоруссиядан эшик алып келип ушул жерге коюш керек деген түшүнүктү карманбайт. Булар эшикти кадимкидей жыгачтан ушинтип өзүң жасап койсоң болот. Давай жасап коебуз. Деп эле жасап коюшкан. Эми так, бул душ экен. Мына душ. Мунун дагы сыртын карасаңыздар, илгерки, ичи азыркы заман. Эми эң кызыгы бул жакта. Мына үйдүн ичи мына кирпич. Кадимки кыш. Ушул кышты бул жагын актап коюптур. А бирок бул жагын актаган эмес мына. Бул жагын актап койгон. Бул жагы ушул кадимки кыш ошол коюлган бойдон калган ушу бойдон. Поклевка деп коет, аны тарткан эмес, абой чаптаган эмес. Жөн гана ушул кадимки кумшубакка ушул актан берип койгон, актап коюшкан. Болду. Болгондо да ушул эле бетин акташкан. Башка жерин актаган эмес. Мына бул жактын дубалы ушу бойдон калган, бул жактын дубалы ушу бойдон калган, бул жагы ушу бойдон калган, бул жагы дагы калган. Бардыгы ушу бойдон калган. Эми эң негизгиси могу потологун караңыздар, шыпты. Илгерки ушул өздөрү ушул бойдон кылган экен, ошол бойдон калтырышкан. Муну жанагы биз уялып атпайбызбы азыр? Муну коноктор келсе эмне дейт? Кайсы бетибиз менен конок киргизебиз бул үйгө деп. Анан кийин муну эмне кылабыз биз? Шыбап муну, актап, анан краскалап, анан айдын, күндүн, жылдыздардын бир сүрөттөрүн тартып бирдеме кыла беребиз. Жок, анан баягы ар жеринен светтерди жандырып, жок, аны дагы кылган эмес. А бул жагында болсо мына чырагын ушу бойдон түшүрүп койгон. А буга люстра дагы келген эмес, оору болгон эмес. Чырак катары өзүнүн функциясын аткарыш керек, болду. Чырактык милдетин гана кылыш керек дешет булар. Ага ашыкча кооздуктун кереги жок дешет. Анан эми мына диванды караңыздар. Керебеттем. Эми бул керебет, бул дагы колдой жасалган. Бул мына ири темир, жыгач. Анан мына жыгач, булары жыгач бардыгы. Биз монондой нерсени азыр монондой казыкты. Биз азыр малканага дагы колдонбой калдык. А биз азыр артык болуп, биз кыйын болуп, азыр малкананын ахурларындагы биз бетондон, темир профилдерден жасап атабыз. Бардыгын түп-түз кылып баягы зымдай кылыпчы, мындай тизип ушинтип атабыз. Тартиптүү болуп, жок. А булар муну атканага эмес, муну өздөрүнүн тирилигине, кадимки жаткан жерине ушинтип жасап коюшкан.
Чет өлкөлүктөр келип менмин деген байлар, дүйнөнү кыдырган байлар, дүйнөнүн баардык эң алдыңкы технологиялардын баардыгын колдонуп, өздөрү көрүп, өздөрү чыгарып жүргөн адамдар келип ушул жыгачта, ушул керебетте, ушул мындай бир тегиз деле баягы кырылган эмес, өтө тегиз тазаланган деле эмес. Мына мисалы обрезной жыгач деп коебуз го. Бул обрезной болгону менен бул бир жагы мындай тегиз деле эмес. Жок, ушул жерде жаткысы келет экен көрсө. Бул жатыш, ушундай жерде эс алуу, бул чындап эс алуу экен. Анткени дубалдары дем алып турат. Бул жердин абасы таза. Бул жерге келгенде мындай кадимки мурдагы ошол биз адам катары кантип жашаганбыз, ошону гана көрүп ушул жерде эс алып кетет экен. Ошого аябай жакшы акча төлөшөт. Мен байкашымча бир 4000–5000 сом. Бир күн түнөп кетиши. Муну караңыздар эми. Чыракты бул жерге баягы светильник деп коебуз го. Булар светильник да коюшпайт. Булар кадимки мындай эмени колдонушат. Эски билесиңер баягы шам чырак. Бул жака сайылат. Так, сайылды экен. Мына сайылып тур. Болду. Мына жерге кийим илип коесуз кааласаңыз. Кааласаңыз муну бул жака коюп аласыз. Мынантип. Же мына бул жака коюп аласыз. Болду. Муну кадимки эле ушул баягы илгерки биздин майчырак деп коет эле го. Шам. Жанагы бул жака соляркадан куюп, анан муну жагып койчу, муну баягы мынау айнегин чыгарып, улам арчып тазалап кайра салып кое берчүбүз. Булар азыр болгону ушуну жакшылап ыңгайлаштырып, ушул жерге жанагы мына шам эмени электр чырагын коюп койшкан, лампасын. Болду. Мынау ушул чыракты илген жерин караңыздар. Бул кадимки эле бир отун мындай болгондо. Нарагын аралаган, берагын аралаган, мына жерин бир чапкан, анан бычак менен отуруп, сүйлөшкөнчө кошуналар менен, "Ой, кандай анан, жакшысыңбы? Муну азыр тазалап коелу" деп тазалап, алып келип туруп ушул жерге кагып койгон. Болду. Мына пардасын көргөзүп берейин. Биз ойлойбуз, ушул парданы биз ойлойбуз да баягы Италиядан, дагы башка жактардан келген итальянский, турецкий занавеска алыптыр тиги деп кошунабыз деп, ошондой алабыз деп. Жок, бул таардай болгон эле. Мына бул жөнөкөй, бирок калың, өтө функционалдуу, сонун пардаларды илип койшкан. Болду. Парданын мына эмесин караңыздар эми. Илинген жерин. Ошо кадимки эле жыгачка илип койшкан. Өтө бир керемет кылып, баягы театрдагы эмелердей кылып, мынантип бул жака илип, анан монундай кылып, буралтып, жана гармошка кылып бирдеме кыла беребиз го, жок, аны да кылышкан эмес. Мүмкүн болушунча жөнөкөй кылышкан. Эң негизги нерселер бар бул жерде. Пластик терезе. Анткени суу кирбеш керек, эми баары бир жакшы болуш керек. Анан мына жылуулук коюлган. Пол мыкты. Мына шып мыкты, эшик мыкты, ичи жылуу, душ бар, туалет бар, болду. Дагы сага не керек деген нерсе. Мына бул жагы дагы ошондой. Кадимки эшик, колдо жасалган эшик. Кудум окшош эле. Бирок мунусу бир аз башкачараак. Мына караңыздар. Кичинекей бөлмө, уядай болгон. Анан ошо кичинекей бөлмөнүн ичине мына караңыздар эми. Бул жерди бир аз бийитетиш керек да. Мунун бутун, мына кадимки мына коюп койшкан, мына кыркынды дөңгөчтү. Бул жагына дагы дөңгөч, наркы жагына дагы дөңгөч. Ушунун үстүнө ушул диван кылып мындай кербет кылып койгон. Болду. Анын үстүнө матрасты салып койгон. Болду, жата бер. Эми азыр мына 2 бөлмөсүн көргөздүкпү? Эми дагы бул жакта дагы 4 бөлмө турат. Азыр ошолорду да көргөзөйм, мына караңыздар. Жак кириңиздер. Бул дагы ушундай. Жөнөкөй жыгач. Жөнөкөй жыгачтан эле ушинтип жасап койшкан. Анан бизде көбүнчө мен сиздердин көңүлүңүздөрдү мына курака бурат элем. Мына. Биз ошого окшогон нерселерибиздин баарын эски деп, ыргытып, көбүн колдонбой калдык. Биз жалаң баягы Кытайдын бирдемелерин алып, анан ошолор биздин көзүбүзгө кооз көрүнүп атат. Кооздук ал эмес экен, көрсө мынау экен. Ушул бааланат экен. Колдо жасалган, өзүбүздүн өнөр, өзүбүздүн апаларыбыз, эжелерибиз, энелерибиз
жанагы курап жасап чыккан ушундай буюмдар. И ушуларды алып келип бирден илип коет экен мына. А мынаны караңыздар дагы. Мына кадимки бутак. Ошол бутакты алып келип тазалап туруп илип коюптур. И ушул нерсе бааланып атат. Ушул азыр акчага сатылып атат азыр. Мен азыр мынау булардын ушул керебетин абдан көзүм күйүп атат. Мен не үчүн ушинтип ойлонбодум экен деп атам да. Ушинтип койсом болот экен го. Неге буга менин башым жеткен жок деп. Акча коротуп, ит болуп, барып, ошол бир базардан бир болбогон нерсени алып келип, анын кыйчылдап бир кызыктай болот. Жок. Булар мына былк этпейт, мону карасаңар, абдан бышык. Керебетин жасап коюштур, өздөрү кол деле. Мен деле жасай алам да, мындай алганда менде деле эки кол, эки бутум бар да. Баш бар, көз бар. А мынау матрасын эле сатып алып келбейинби, коюп койсом болбойбу? Жок, андай кылбапмын мен. Мен азыр өкүнүп атам. Эми мынау 16 номуруна кирели. 16 номуруна кирсеңиз мына бир бетинде мына ушул кадимки эле кирпич урулган бойдон. Муну актаган эмес, сырдаган эмес, шубаган эмес, муну евро ремонт кылган эмес, тек гана ушул бойдон калтырышкан. Анан үстүнө мынау туштукту илип койгон. Азыр муну туш кийиз деп койчу, же туштук дейби? Ар жерде ар түрдүү айтылса керек, бирок бул азыр ушунчалык колдонуудан чыгып калды, ошон үчүн мунун атын, аталышын да унута баштадык биз. А бирок ушулар көрсө бааланат экен. Ушулар бизде мындай баалуу нерсе ушул экен. А бул жагын дагы караңыздар мына. Мына эски ушул кимдир бирөөнүн бул эмгеги. Ушуну сатып алышып, элден чогултуп, силерге керек болбосо мен акчасын берейин, ушуну бергилечи мага деп алып келип илип коюптур. Тазалык, эң негизгиси тазалык. 17 номуруна да кирейин. Бул да 3 орундуу экен. Мына. Мынау ботинкаларды коюп кое турган жер экен. Муну карасаңыздар, мында колдо жасап коюшкан. Ботинкаңызды алып келесиз, ушу жерге чечесиз. Болду, кирип кете бересиз. А бул жагында дагы туштук, наркы жагында дагы туштук. А бул жагында ушул парда. Бардыгы окшош. Керебеттери бардыгы ушундай колдо жасалган. Мына бул жагын көрүңүздөр. Душ, туалет. Аксакал өзү жүрөт, азыр аксакалдын өзүн дагы эме кылам азыр. Сиздерге тааныштырам. Мына бул жагына кирип көрүңүздөр. Бул дагы ошондой. Ашыкча жасалга жок. Кадимки биздин өзүбүз колдонгон төшөк мына. Мына. Ошону салып койгон. А бул жагы ушул кадимки туштук. Көрсө ушул жөнөкөйлүк, ушул табигыйлык, табияттан алыска кетпегендик, кадимки биздин жөнөкөй турмуш элге, чет өлкөлүктөргө, байларга кызыктуу экен. Ушуну сатса болот экен. Бул эми 71-жылы курулган бир үй болчу да. Андан кийин балдары чоңойду, кыргызча жана балдар чоңойду эми Кудай сүйөп кетебиз, конугаяк деп бобояк зал салгам да. Анан зал салып бир башын эме кылдыргам деген, сауна деп. Анан мен мончодон чыкканда суук урунбай мындай кирейин деп кенен кылдырып койгом үйдүчү. Туташтырып. Могул үйдүн ичинчи. Анан плитабыз жетпей калды 6 метрликчи. Анан апар койдук. Бетон бекемдедик да. Анан антимит биткөндө кызын турмушка чыгып калды, Кудай тостук. Бир 50 киши аткан зал болгон да. Анан жакшы балдар төлөндү улум. Оята эми жылыга эле Кудай тосуп аттың беле. Анда санда тосорсуң. Анан жерди карабай эле мындай тирчилик кылбай, туристке аракет кылып, анан болду деп баштаганбыз. Билесизби, илгерки үйлөрдүн бардыгында ушундай астанасы болчу мындай. Эме не деп коет мына? Бул кийин уланды бу да. Кийин уланды. Кийин уланды. Баягы Токтогулдун сүрөтүн көрсөң дагы ушундай үй бар го. Мен салган оңдон бияк болчу да. А бул эмне өзү мына мен түшүнбөдүм. Жанагы эме деп коет да. От чаккан. Пеш орустарда эме деп коет го. Меш. От чагып койгон отурушат эме деп койчу. Баягы чоң мешти айтып атасызбы? Баягы үйдөрү жагып койгон отурушат да. Мешти эми аны эмне дейт? Хорошо айтат. Каминдей үй же. Камин. Анан бол комнат мен ошол жылдары эле 70-жылдары эле современный Кудай туалет болот, душ болот деп салгам. Өзүмдүн проектим боюнча салгам да.
Анан биягы бар, обычный биягы. Санайсың. Мына биягы кухня болчу. Анан бөлдүк. Мурда ашкана болчу. Ашкан тамак ичип, тамак ичип, отту бияка жагып. Анан бияка умайлык турган ушундай үй болчу. Анан кийин бөлүп ушундай кылдык. Кирип көрбөйлүбү? Кире. Мен сага эмне тартып атасың деп урушпайм ба сен землерим. Муну актапсыздар, а? Иә. Муну актапсыздар дейм. Так, шыбап акталган үй экен. Берки үйгө кирдим азыр, ал шыбап албаптыр. Ал баягы кийин курулган гипсбойдон калды да. Булар баягы Бирок ошондо дагы сиздер эме кылапсыздар да, мындай баягы шпаклевка кылып, евро ремонт кылып, анан обойдон чаптап, анан үстүнө жанагы баягы бир нерсе потолок деп коет. Анан бу тышкы эскилердичи аргимден сатып келип билдик. Аргимден өзүнө сатып богой кыргыз үйүндө жаткандай болсун дегендей ойдо да. Анан бул эми келген конок туалет керек, душ керек да. Ооба да. Негизи шарт ошол. Негизи ушу да. Ооба. Сонда душундай ушундай. Сонун чакан. Уядай кылып. Бул менин мурдагы өзүмдүн бир комнатам эле да. Анан боя зал эле мындан биягычы. Бул өзү бүтүн болчу. Бул ачык болчу жерчи. Бир ачык болчу, өзү баягы конокко чактаган залыбыз болчу да. А тигил үйүбүз болот, спальня үйүбүз болчу. Күнгө бет сонун болот экен муну жагы. Болду. Отопление эме. Муну кадимки бир себепти бирден окшойт. Я жазып келдим, мен современный бар го булар. Жок, современный болгон менен эми. Колдой жасалган нерсе экен да. Кымбатка сатып алынбаган. Бул асма чактарды эметип келдик, сатып келип. Анан баягы светильник катары колдонуп койдук да. Билип коет. Дегени окуп жата берет. Сиз кандай десем? Эскиче. Ооба. Анан бу койкалардын бар жыгачтарын үйдөн жасалды мынакей. Ошо мүмкүн болушунча акча кетирбеген аракетти кылышыптыр да. Бул өзү негизи кедейликтин жанагы үнөмдүү бир чети кедейлик го, биз эч кимден кредит алган жокпуз. Мурда запас акчабыз да жок эле, каражатыбыз мындай чакан эле, ошо бири жамап эле ушундан баштадык дегендечи. Анан канча-мынча эмет тыйынтып бурда тияка жумшап, анан бияка ушинтип кеңейтип келатабыз. Бул негизи 98 8ден баштадык го. 98ден баштап, анан төлөн тияк бияка чыгып, ошо көз жеткен го мындай өркүндөш керек экен, турист керек экен деген ой менен ушу баштап калды. Не ошонун идеясы ачылды да төлөндүккө. Негизи чет өлкөгө чыгыш керек экен. Ооба. Ушул бир эле залды биз баягы эч кимди киргизбей койгон зал болот го, кадимки жанагы музей кылып, конок келгенде гана киргизебиз деген. Ошол үйдү бузуп туруп экиге мен ошондо ойгой айланам, балды өзүм жашайм деп балдарга уруксат бербей койсом мунун бар болмок эмес. Ооба. Мен ушулардын тилин алдым да негизиндечи. Балдарды уктуңуз. Уктум. Макул, билгениңер кылгыла дедиңиз. Мындан карагыла. Мына эми вешилка экен. Кийим илгич. Азыр мындайды мен айтып атам да, адамдар керек болсо малканасына дагы ушундай койбой калышты. Алар малканасын дагы темирден кылып, бетондон кылып, жанагы бир оңдоп атышат да. Жок, бул кадимки эле турмуш да, булчу, туурабы? Сонун оңдоп, сонун. Мунун негизги функциясы кийимди илип койсоң кармап туруш керек. Болду, башка ооба. Мына жактагы мына карнизди караңыздар эми. Жанагы карнизди сатып алып Кытайдын. Анан бирдемелерди илип атпайсызбы? Жок, муну көрсө ушинтип койсо дагы болот экен, мына узун бир бакандай таякты алып келип эле. Бул ошол мына парданы кармап туруу милдетин аткарат экен бул делечи. Эми анча кымбат шаарда үйлөргө жарашпай атат чындыгындачы. Буларды илип койсоң ада окшошпой калат. Анан могуки мындай келген туристтер, кыргыздын жашоосун турмун айылдагыдай көрөт. Аларга жанагы евро эмени кереги жок, кызыкчылык, көздөрү тажап турат анча.
Анан жана камин деп сурабадым, камин. Каминде от көрбөгөн эл бар экен да, мындайчы. Живой от көрбөгөн адамдар көп да мамлекетте. Мисалы үчүн шаарда жашаган, мамлекетте жашагандар көрбөйт да чындыгы. Москвадан келген кишилер айтат, жайында келип, "Ой, асманда ушунча жылдыз бар турбайбы" дешет. Көрбөйбүз дейт Москвадан. Туман, анан электин ичинде эки жакы свет мүбөт, анан асманда ушунчалык жылдыз бар экенин көрбөптүрмүн деп ошону таң калган москвичтер болду. Кече бирөө айтып атты эле баса, жылдыз туризми деген болот деп. То есть атайын Япониядан Кыргызстанга келип, жылдыздарды тамаша кылуу үчүн күндүз үйдөн чыкпай эле жатат. Сен эч нерсен кызык эмес дейт. Мен кечинде гана чыгамдагы жылдызды караймын деп келишет дейт. Лочияма деген кино эле? Кыямат. Ошондон эме коп. Жанагы Бабахан. Анан бияк булаганда бияк үлкөн от болуп калган. Кичинекей эле үй, бир үйүңүз ушунча номер болуп кетти, Чоң болгондо ошодон кухняга болчу. Анан кийин кайра ичин башка жасадык. Анан морке сүрөттөр. Морке сүрөт Биздин Көлтөр деген жери бар дейт. Ошону мен тартып келдим эле ошону. Коозиден бар. Сүрөттөрдү жакшы сакталбайт экен, кайра реставрация кылыш керек го. А деген жылдарда школьниктер келишти биздин үйгө чөбөгөн. Лагерь жок, каникулда чакырдык келди, анан балдар ызы чуана келип ойноп, союнуп, анан койкалар жок, койкалардан эч кимден сурап келип жаткызабыз. А дегенде эчтекебиз жок да. Ушинтип баштаганбыз. Ушундай сүрөттөр бар эметип. Мында топосын негиз отам мында. Жасалган лер токумдары. Мына жер аптан ушун бар жок зал болчу да. Боятпасын тербеч анан биягынан өтүп кетмек. Бия ушун баарын бүтөп ошого ылайыкташып кийин комната кылдык да бөлүп. Ушун баарын бир зал кылган да Кудай сөйгөнүн отурсун депчи. Мына шыптарды ушинтип калтырганыңыздар абдан жакты да. Себеби азыр билесизби, ушундай шыптардын баардыгын бекитип, гипсокартон кагып, биздикилер актап бирдеме болуп атат. Начальный потолок. Ооба. Мына парданы каралайм. Мына аппак. Үйдөн эле тигилди булар. Болот экен го? Илгери ушундай эле болчу дейм. Ушундай эле. Даже мындай жок да. Илгери мен була кести. Бул жерге тарта келек. Терезеге тарта. А мындай да кийин чыкпады булардын баары. Бул да 5 жылка экен дейм, Бул буга элсе бияка жукпасын деген деди. Кийин акталган эме балким жууп калабы деп. Анан ошо ар бир үйдө жанагындай ылайыкташтырып туалет, душ. Антпесең болбойт экен да. Анан эми буга темир уруш келип койсоң жарашпайт. Анан бул кичине башкача эме болуп калат. Чет өлкөлүктөр келип не дешет сизден? Келип мындай. Чет өлкөдөн Неси жакты дейт? көп келет. Не дейт? Келет, көрөт, анан эс алат, анан кийин кайра кетишет. Мисалы үчүн тетиги Соңкөлдөн келатканда кайрылышат, эс алышат. Тияк бакты көрөт. Бараткандар келет, анан кээ бирлери бу биздин бу отурган жер ашуу, калмак ашуу деп коет. Арыш балыкчыга түшөт. Балыкчыдагылар дагы ошол коктун оозун калмак аш дешет. Анан биздин балдар кит балдар тиги эртең ат менен алып чыгат, саат 9-8-9. Жеткизип, кайра кечинде келип калышат. Алар да машинасы бар жака алып кетет. Анан карап колго барат, тияк барат. Мына жаткан жерлерине мындай эме кылышпайбы? Наразы болушпайбы? Мындай көрүп. Ой, эме жакшылык эмне жасат, өздөрүнүн комментариясын жазышат. Не деп жазышат ошондо? Ой, абдан сонун экен, ыраазы болдук, аны көрдүк, муну көрдүк, жазат эми андай көптөр. Бир ыстык болсо көп почем мыктуу айта чоюн. Булар бай электр эмелер. Булар казан бай электр. Чонка почем. Чугунка дегенде биз кыргызда чонка деп алганда. Бул ким көрөсүнөн турат окшойт азыр. Чонка көрсөт. Алар. Жаргылча.
болсо сок билек жанга туруп бүлүнүп калган турбайбы сок билекти көп мамлекет пайдаланат экен даже тиги Малайзиядан бар ушундай сок билек менен метет экен. Бул таштан чөөлгөн эсептер кайдан келди билбеймиз. Балаңыз чогултат го дейм. Шааргын чогултуп келдик айтыр. Бул адегенде эмес кылганбыз. Баягы перестойка келген кезде тегирмен кылабыз го, ун чыгарабыз го деген аракет кылган да. Анан салкан баштап калганда элдин баары тегирмен көбөйүп кетти. Анан болду эмес, анан булар туруп кийин конференция зал болуп калды. Кийин анан номер кылып бөлүп салдыңыз. Бар окуш. Биринчи конференция зал ушул болгон экен да? Ооба, биринчи ушундан баштадык. Анан боркин асты мен картошка хранилищем болчу. Картошка сактаган кампа. Картошка сактаган капта мен 7 гектар, 8 гектар картошка эгип жүрдүм да. Анан кийин алым келбей калды, мен жолум жолдогон балдар жагын токтотуп калдык да. Анан айттым балдарга, асты бекем. Эми үстүндө батынбай көпкө чейин жүрдүк. Üstüne hani restoranla astın konferans. Anan keyin eme olup başladı. Nakılatka oldu. Emekçi. Zakaz bergende eme olup katı. Seminer ötkürüz degenderçi. Anan nakılatka oldu. Bir kata konferans jasadık. Dige özünçe. Eko olup kaldı. Бұл болса, менің мастерскойым еле. Бұл жердің барын толтыра тракторым, Артур Шаймандағын тұрар еле. Анын барын башқа жаққа көчірдік. Бұл баяғы тракторды оңдай тұрған жер бөле? Ооба, тракторды оңдай тұрған. Менікі бұндай еле қорғар еді. Азыр не болып қалды? Азыр магазин қылып қойдық. Ол кадимки баяғы трактордың баяғы тетиктерин көтөрүп түшүрүп мотор соторун. Ооба. Ошенте турган эме экен да, муну албай ушойдон калтырып койдуңуз. Ушойдон калтырып койдук эми. Мына эми бул мындай айтканда мини кран балка да. Бардык тарапка иштейт. Көтөрөт, түшүрөт, тияка жылат, бияка. Анан ушунун баарын өзүм жасагам, өз колум менен. Анан бизде яма бар эле. Анан эми бул колдон болгондон балдар ушуну коюп койдук анан. Сырдап койдук, оңдоп койдук. Бузуп салыштын кереги жок дедиңиздер. Ой, эми азырынча мага керек. Балдарым айтып атпайбы, мага ошо жер дыйканчылык кылбаса анан кимге керек? Трактордун баары бош калды. Жок, ошондо да биз ойлойбуз да, биз жөнөкөй адам мынтип ойлойбуз. Муну алып бузуп, демонтаж кылып, чыгарып салып, анан муну бир жакшына кылып жасап деп ойлойбуз да. Ошойдон калтырып койдук. Азыр бул иштесе керек мындай. Азыр иштейт. Азыр чистенин кошсо менен азыр иштейт. Азыр кыргызга мына жөнөкөй эле мынантип үйүңөрдү бузбай эле мындай эле сактап калгылачы, Кудай жалга кыллар дегенди. Кыргызга борки мисалы үчүн баары туризм көтөрүлбөйт да. Жок. Эми жанагы килем килченин кереги жок экен да. Жанагы кымбат люстраны алып алып анан анын 5 лампочка турса көп үйгө барсаң бирөөлө күйөт ошончу. Ооба. Анан караңгы, көрүнө жүрөсүң. Ооба. Анан жакшы колдонулбайт атпайбы. Мен ошону айтып атпаймынбы? Биз кымбат люстра коюп коет. 5-6 лампочканын бирөөгүнө күйөт. Көрүлө жүрөсүңөр го. Тышын мына пеноплекс менен жылуулапсыздар, Пеноплекс менен жылылаганыбыз кышкын суук оңдонгондон быйыл жылыладык. Что-то жылуу мындай эметкенсипчи, суук болгон дагы жылуу болобу деген ой менен. Чындыгында бул пластиковый терезе жакшы экен негизинде. Эми ал керектүү ого деген. Жылуу. Илгерки бир терезенин анан кийин убакта жоокчулук зымык менен кагып анан түбүн жылга кээ киши колу жөндөм жетишкенде замазка деп коелу деп бирдеме экен, ун менен бирдеме. Убакта жакшы. Şimdi ушундай чаптама yok эмесмин. Анан болсо мен абдан жакшы экен да. Пластик терезеге мен азыр моюн сунуп буга макул болуп калдым да. Ооба. Анан бу решеткаларды эмне койгон деп атасың го. Жана алтынын бар дешеп калбадың ба? 2005-жылы бизге жана үйгө турганда эме болгон. Разбойный нападение болду. Ошол жылдарда биз кичине эмесек, бир балдарым этсе, акча бар деп ойлосо керек. Тинчиндеги анан ошондон кийин балдарым койду ошондо. Бул решетканын делеги жок болчу. Анан кийин ошол баягы сактайм деген сөз бар го. Кичине эме болсун деп решетка коюп калдык. Ойлоп атасың го сен тиги ичинде алтындар көп экен, тиги бекитип аткан экен деп ойлоп калышым мүмкүн. Билесизби, мурдагы үйлөрдүн баардыгы эле ушундай болчу. Чоң-чоң карагайларды алып келип, анан ушинтип мындай торсундарды кагып үстүнө. Эми ал убакта мен тилейин десең пиларыма жок.
Сүрөйүн десең сүргү жок, аралайын десең байгара. Анан эми азыр ошол жылдарда мен билем үстүнө ылай төгүп коёр эле. Ылай төккөндөн жаракка кетет да. Анан жарынып жалгандан аба жаракатан чыгып кетет. Анан үй мустакта эле жатат элек. Мен бала кезде төшөктөн тургум келчү эмес да, мустак чиркен. Анан кийин азыр жакшы эмес чыкты, пенопласт андай мындай жыллап койсоң сонун экен, тура атат. Ооба. Мунун үстүнөн ошол жанагы пөк менен жыллап койдуңуз. Ооба, жана пена менен жыллап койдук. Болду. Бирок мына ичинен аябай табигый көрүнөт экен да. Биз ушундай үйлөрдүн баарын бузуп салбадыкпы? Бузбасак дагы биздикилер мындай кылып атышат азыр. Ошону жаап, Ооба. коноктор келсе уят деп. Анан жана гипсокартонду чаптап, анын үстүнөн шыбап, Мурда кийин төлөн жанагындай кыдырып жүрүп, бир жерден Швециядан көрүптүр. Тартып келип жиберди мага, көргөздү. Ой, эми илгери ушундай эле заман болчу дедим мен. Кайра эметип койсо кой, кыргызчылык болуп калды. Көнүмүш болуп калды бизге, эч кандай эме жок. Мен айтам, айлана, бизге конок келсеңер, килем илип койгон килемибиз жок. Асып койгон люстрабыз жок. Бизде момундай эле. Менде эмне көп? Туалет көп деп коем. Мен ушагынан байым деп койчу. Жок, анан дагы бир нерсе мындан карасаңыз, мына ручкаларды, мына туткаларды. Муну дагы өзүңүз эле мынтип эле кесип эле. Куган деген балам жасап койду. Тиги окшоштур эле өзүм. Жок, анан эмне сиздин жанагы базардан, жана дүкөндөн баягы заводдо жасалган эшик сатып алганга тыйыныңыз жетпей сиздин? Эми тыйынды болмок экен баягы. Неге ушундай кыласыздар дейм да? Неге ушундай? Бардык эшиктериңиздер ушундай экен мындай. Мындай зет. Жана көргөздүм го деди, 71-жылга дейт. Ошо шаар навесин, эшиктин навеси табылбайт Кыргызстандачы. Бишкектен бери мен күнүгө жолго чыгам, Козмактарга кирем, таппайм ошо куруп жүргөн. Анан Жаллабадка курортка салып калып бардым да, бир 71-жылдардачы. Анан бир комнатада бир орус менен салып калдым. Орус тааныша келсек, ал Ош облстрой тиресин зам экен. Анан кеп кылып калдым да ушундай десем. Ал убакта баягы жол ачык. Жаллабадтар тиги кошко дем алыш сайын барып жатып, эс алып кетип, кайра үйүнө барып кетчү. Ой, мен ала келип берем деп, 10 пар левый правый болчу, мында азырда левый правый дегенде жок. Анан ошону көтөрүп келгем ошону. Совет өкмөтүнүн турсунда эчтеке жок айда. Жок. Анан ар кандай эми ал убакта жок деп муну илип койсоң гана шыдың болмоксуң. Ал убакта станциясың анан муну илип койсоң айтат да. Анан жакшы ушул эме истечүбүз ал убакта заман ушундай эле. Анан азыркы заман эч ким эчтеке дебейт. Илип койду. Мына бул эшигиңиз дагы ушундай, арка эшик дагы баардыгы ушундай экен. Баары ушундай. Мен мындай эме кылсам, апам урушат да, койчу ушу болмок беле. Бул апаңар. Ооба. Экөөбүз азыр 56 жыл бирге жашап атабыз. 56 жылдан ашты го. Мен 2 күндөн бери көрбөйм го экөөңүздөрдү. Шаарга барып, шаарда калдым, мен кечинде келдим деп атпайм. Андан бир мен устакандан баш жерден отуруп, баш куйкалап аткан турган отурса, жана Федоров деген фотограф тартып коюптур ошо желип койгонбуз. Жакшы сурет ушундай эле деген. Бул айттым го жана тушкестердин баарын элден сатып келип илдик. Мунун баардыгы ушул картошка сактаган жер болчу дейм, э? Жок, муну кийин уладык. Бу жакта мен трактордон турчу да мына. Кашардан өмөтүп келген мына карабайсың мына бетон. Кашардын эмелери. Демонтаж кылып келип өзүбүз жасаганбыз мына. Анан мындай болуп калды. Тракторга гараж болчу. Трактордун биякта соком турчу, жана селкам турчу. Тиякта машинам ушундай. Анан келген туристтердин бири илгери колхоздун эмеси мастерскойго деп жүрүштерин бузуп атып качып. Жыйнар туюк болчу да. Анан бул жерге ресторан кылып пайдаланып кийин дагы Напылов болоштон ар жагын ачып алады. Тигин ачып алады. Баштап бул эле жерге чейин. Мына жерге чейин болчу да. Мунун дагы баягы эмеден кылыпсыздар да, баягы. Топурак жанагы Ошский вариант коллек деп койсоңор. Гөлек деп коет. Биз коллек деп коебуз. Муну баягы зардуал деп, зардуалды ушинтип эме кылышат да, уруп чыгышат колдо. Анан бияктыласак, бияктагы тар болуп анан тетегин уладык. Мына столдор дагы өзүңүздөр жасайт экенсиздер. Бул мына столдун материалы, допустим, могу жанагы биздин тоолорго эмелер лес хозяйство токой чабасызчы.
бир ломкага көп карап отургузат да. Баягы бир өлүп калса бирөө жашасын деп. Анан бугалар куурап калганда ошондочу. Бугалар куурап калган. Аягы менен турган чегелдектер да. Ошондон алып келип жасалган буларчы. Бул жакшы. Ооба, бул сонун экен. Буларды болсо теги ар ким жасап атпайбы, жумшак болсун деп ушинтип. Столдорду үйдөн жасалган. Ошону айтам, бул жагы мисалы ылайыш убакпайдан калыптыр. Ооба. Мына камин жанагы от жагат. Мен мындай дейт жерде көргөн эмесмин да. Бул каяктан чыккан бул? Биздин балдар жасаган, анан кийин ушуну көчүрүп кеткен кооперативдер бар, анан шаарга алып барып ушуну койсоң, каяктан алып келдиңер кутат да мисалы, берсеңчи. Бияка мындай Айыл жеринде болот да бул, айылга. ооба, айылга жасап алгандар көп азыр үйлөрүндө жасап алышты ушундай. Башкалар да колдонуп атышат. Колдонуп жасап атышат. Азыр муну колдо жасап эле өзүңүздөр ушинтип коюп коет экенсиздер да. Мунун негизги функцияны аткарат экен, то есть адам отурса көтөрөт. Муну дагы. А муну бирок астын эмеден темир кылдык быйыл. Неге темир кылдыңыздар? Эми биринчиден бекемирээк болсун дедик. Анан бияка мына чоңураак истелди бул. Тигини узкий болуп калгандан бияка кененирээк деп. Бул бир үйдүн полун эле чыгарып келген окшойсуздар. Бул эски тактайлар ооба. Пол окшойт. Полдан чыгарылган бир шыл деди, мына крашеный даже болот. Ооба. Жайында быйыл абдан наплы жакшы болду. Батпай келип атышат бияка чейинчи. Столдордун баары тең азыр антиквариат болуп табылбайт, илгери ыргытып салыптыр да. Азыр уулум тиги каракол жаллап аткан чейин жанагы баракта саткан базарларга сатып келди. Мисалы үчүн морки швейный машинада, көрөсүңбү? Эми отургуз койсоң, отургуч эки киши отуруп эметөбү. Тамак жей берет. Тамак жей берет. Мен муну сувенир экен деп айтпаймынбы. Бул кадимки Эки киши чакканда уурашып отура бересиң мындайчы. Ооба. Сонун. Эки киши дека отурсун каалагандар. Мындай көп астында. Сонун экен. Биякта жанагы ошо картин жасайлы деген. Эми менин тилимде албайт. Ой, мындай ылдый чүрөт чагы болбойт деп десем болбойт. Эми айдасын жасашат да жон койдум мен. Ошол момундай пианинелер бар экен ар кайсы жерде. Илгерки мебелдер жаңы үйгө шаарда үйлөр койсоң жарашпайт да. Кадимкидей эле действующий пианино экен. Буларды ошол эски жана барахолка бирдемелерде саткан жерлерден терип алып келесиздер. Сатып келди. Бир жагы арзан, экинчи жагы булар сувенир катары дагы жакшы. Самовар деп. Тили келбей самовар болуп калганда. Анан жана батарея деген сөздү эле сөздү квартира деген сөздү тили келбей батарея болуп калганда. Ошондон да квартирада турат. Квартиранын тили келбей батареяда турат. А кыргызда батарея деген сөз жок. Кыргыз эмне илгери бозиде квартира бериптир. Бирок андай жок да. Ал кыргыздын тили эмес ал. Эне тилден эмес да. Бул туалетиңиз эмне? Аркы жагы терезе коюп койгонсуздарбы? Ар жагы терезе болуп тиги случай эшикти ачып коюп вентиляция болуп калды. Көрмөйлүбү? Эшик го бул. Эшик ачып койсоң ачылат. Вентиляция болуп. Анан эми жаап койсоң болбойт да. Кокустан келип ачык отуруп албаш керек экен. Эми каяка барсаң шаардын Бишкектен жакшы ресторандар кайсы бир порядочный туалет жок ишин өзүңдөр көрүп жүрсүңөр. Же кагазы жок, же суу закпайт. Блог жазалат, чакан кишилерге 5 программ кушат. Асты жазалган кетмей кыздар. Бул кыздардын алды бир 15-20 жыл болду ошо дерсешет кошунабыз. Булар айлык алат. Вакыт определенный иши бар. Мына ошентип. Айылда жалпы канча адам иштейт ушул жердеми? Жалпы алганда? Барбы бир 20 киши бар. Айылдын 20 кишиси ушул жерде иштейт. Өзүңүздөр көрдүңүздөр. Азыр баягы бул жерде жөнөкөйлүк
жөнөкөйлүктүн диктатурасы бар экен да. Жөнөкөйлүктүн өкүмү. Жөнөкөйлүктүн модасы бар экен. Жөнөкөйлүк ушул жерде кадимкидей акча дагы, кардардын талабы дагы жөнөкөйлүк экен, и ошол талапка булар жооп берип атышат. Анан ушул нерсени көбүнчө биз өзүбүздүн турмушубузда деле колдонсок болгудай, и эгерде биз баягы бизнес баштайбыз деп атабыз, мисалы туризмди Ошко дагы, Ош, Жалал Абад, Баткенде туризм мынчалык өнүккөн эмес. Анан ошону кандай кылсак болот? Мынча акча керек да, ой буга мынча акча кетиришибиз керек деп ойлонуп коркуп жүрбөйбүзбү? Анан ошондой акча кетирбей эле ушинтип жөнөкөй нерселерден, колдоо бар нерселерден, өтө көп акча чыгым кылбай, жөн гана эмгек кылып, ушу жөнөкөй нерселер менен деле коноктун көңүлүн алып, акчасын алып жашообузду оңсок болгудай экен. Ушудан үлгү алсак болот. Анан эгерде кимдир бирөө ушинтип туризм менен иштеп акча табанбайм деп, ишкердик кылам деген адамдар, балким ушул жерге кадимкидей эле келсеңиздер, келип мына бир 5 миң 10 миң сомдун көзүн карабай эле келип, ушул жерде тамагын жеп, жашап, жатып, көрүп, өзүңүздөр көзүңүздөр менен көрүп, колуңуздар менен кармап көрсөңүздөр, анан балким ушинтсе болот турбайбы деп, балким сиздердин бир көзүңүздөр ачылып, бирдемени үйрөнүп кетерсиздер. Жакшы. Булардын тамагы абдан жакшы баса. Тамакты булар мындай буйрутма менен жасабайт. Булар өздөрү берген тамакты коноктор эмнени берсе ошону жеп кете берет. Бирок тамактары мындай эти жумшак, даамдуу, жөнөкөй, сонун экен. Макул, жакшы калыңыздар.